Канат байке, бир өзгөндүк бир брат бар да, чымынды бутунан кармайм дейт. Көргөм, көргөм. Шаолинмин дейт го, Кытайга барып жүргөн. Ютубтан көрүп, Фейсбуктан көрүп, боору эзилип калган. Ошо чынбы ошол, ыя? Эми кармашы мүмкүн ал чымынды. Буттан кармаш. Учуп баратканда кармайт. Ооба. Молодчик. Азыр карып, жакшы кармай калган деп атпайбы. Ооба, азыр аксап учуп кетип атат дейт. Мен, мисалы, ишенем. Сиз кармайсыз да? Жок, мен аны майда чымын сымын деле кармап көрө элекмин. Аны кармасам кармайм. Просто мен чиркейлерди кытыгылап атып өлтүрчүмүн да. Мен просто бүт жаныбарларды кытыгылайм майда чүйдө. Жылан деле күлдүрө албайм да. Эмнеге? Жыландын колтугу жок да кытыгылагангачы. Анан могу чычкан сая албайм. А эмнеге? Чычкандын астында чакап атпайт экен да. Канат байке, бир түндө эле жылдыз болуп кетти деп азыр бүт интернет, Фейсбуктун лентасы, Ютубтун баарын каптап кетти. Ошондой болдубу? Мен мурда эле звезда болчумун да. Просто мен бияка, Кыргызстанга көрүнчү эмесмин да. Меники деген Голливудда менин кинолорум бүт переводу жок да. Мисалы, азыр деле эмеге барсам, Голливуд жака кээде барып калам да. Бастырып барып дедим, брат азыр. Кээде барып калсам, жанагы Брэд Питт, кимдер, Стэтхэмдер тияктан эле учушат кыйкырып. «Ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух» деп коет. Анджелина Джоли, тиги кимдер деле баары эле тең. Карабаңыз, Канат байке, кыргызча үйрөтүп салган алар. Кандай жакшы Анджелина акцент менен эле сүйлөп коет да. Ал жакшы мени. Эй, Канат байке, эмне дух түшүп? Митуке ким эле? Митхун Чахраборти калпыңызды чыгарып койду го, тирүүмүн деп, полотенцасын асынып алып. Ал деген чүндү бирөө жасап койду. Өлгөндө мен билем да, өзүм жуугандан кийин өзүм кирип атсам, мен эмне калп айтып жүрдүм беле? Жок, сиз өлгөндө жуудуңуз беле же аны банядан жуудуңуз беле? Аны бирөөлөр мага компромат издегендер толтурат азыр ушул маалда. Мага деген тетиги Голливудтан эле бут тозгондор көп болчу. Мен сага айтып бербедим, мен эми калп айтып жүргөн киши эмесмин го. Кадимкидей эле өлүп өзүм жууганга киргем. Ал жерде мен киргем жууганга жакын досторуман. Анан бир кудасы кирген, кан кудасы бар экен. Ошо Индиянын бир айылынан. Анан өзүнүн айылдаштарынан бирөө кирген, анан молдо кирген, төртөөбүз кирдик да. Молдо айтып берип турду, мындай кой, тигиндей кой деп. Анан кадимкидей эле жууп чыкканбыз, маска тагынып алып эле жууп өрттөгөнгө даярдап бердик да. Анан бирөөлөр эле чыгарып. Эми аны каяктан жуудуңар эле эми? Ошо банядан эле жуугансыңар, таң калып атам мен. Аныңар жүрөт. Ал деген муру деген мунуку 2014-жылкы видеосу бул. Карасаң, жаш кези 2014-жыл, бул мени куттуктаган да. Ошондо чыгып полотенцасын оромоп, «Каке, туулган күнүң менен от души куттуктайм, үй бүлөмдүн атынан», туда сюда деген сөздөр бар. Мунун переводун түшүнбөй атпайбы кыргыздар. Муну деген бирөөлөр переводун котормосун туура эмес кылып которуп коюшкан да, озвучка кылып койгон. Байкасаң, Катай мага компромат кылып, чтоб мени калпычы көрсөткүсү келген. Эгерде мен ушунча сен менен иштеп жүрөм, калп айттым. Эгерде мен калпычы болсом, азыр могу жерде отурбай эле, стройкада жүрбөй. Мен азыр бир жерде депутат болуп отурмакмын же бир жерде министр болуп отурмакмын. Жөндөн жөн эле мени жаманаттык кылып атышат да. А так өлгөн, өлгөн. Акыл, акыл. Өзүм жуугам. Ай, малынан бери мен сойбодум беле. Бир жылкыны өзүмдүн атыман алып бардым да. Аны кантип алып бардыңар жылкыны аяка чейин? Тетиги Чокталдык байы деген тайка бар. Ошол КамАЗ менен айдап барганбыз. Анда 17 күндө жетти го. Главное ошо. Эми биз сизге ишенебиз да, эми индуска ишенмек белек. Митхун, Митя катуу дегенде эле уже жылкыны алып алып жөнөгөм да. Ай, катуу болуп атты эми, биз жеткиче, бул өлгүчө жылкым жетип калар деп. Как раз вовремя бул үзүлдү, биздин жылкыбыз жетти. Тарс тарс соя калдык. Мына дос алып кетти. Главное, эми сизге ишенебиз да эми. Какие обычаи еще у вас? У нас есть обычаи. Какие игра у вас еще? Самое интересное. Скачка у вас тоже есть, да? Нет, у нас точнее. А есть, есть, есть. А этот көкбөрү, көкбөрү эмне эле? Что такое көкбөрү? Серый волк, синий волк. Синий волк. Жок, андай эмес. Көк, ну там, Ну, объясни. Вот, джигиты спортивные. Как вам? Вот. У нас игра есть, маленький козлиха, нет, сын козла. Сын козла, дочь козла, еще сын козла, улак. Улакка берет, о, тик тик. Там Что делает? Жигиты талашат деген нече. Друг другу. Ой, там казан есть, казан. Передает, что ли? Да, не такой казан, знаете, казан эмне дейт? Казан. Казан, у вас как? Казан, казан. Эй, Казан есть казан. Казан. А Ну, это тай казан говорят. Для чего это казан? Эй, айтпай не, что? Наалыбачы, кайра кайра вирус деп, казандас, отур үйдө эттен жеп, оорудан да оор болду го силердин WhatsAppтагы тамтаңдаган ушак кеп. Чарылдаба чакыргансың ооруну, билем, ооба, дүйнө жүзү ооруду, кылым турган кыргыз элим айышпайт, жеңип өтөт оңдодосун оюңду. Сасык тумоо, жөтөл менен чүчкүрүк, кууп чыгабыз арча менен үркүтүп, кайрылбастай кайрып урап куйругун, вирусуңду өлтүрөбүз чүнчүтүп. Ассалому алейкум, урматтуу интернет колдонуучулар, урматтуу кыргызстандыктар. Алыскы Якутиядан салам баардыгыңыздарга. Кечетен бери, 2 күндөн бери ушу интернет жылдызына айланып, жакшы сөздөрдү, жүз сөздөр менен элибиз ушундай оор кырдаал болуп турганда, баарыбыздын башыбызга оор күн түшүп турганда, жакшы сөздөрү, мыкты тамашалары менен 2 күндөн бери элибизге күлкү тартуулап, маанайын көтөрүп аткан байкебиз Канат Шабдалиев, Ысык Көлдүн кулуну, Ысык Көл областынын Чоң Өрүктү айылынан, Ысык Көл району Чоң Өрүктү айылынан туулуп өскөн, мектепти да ошол жактан бүткөн, учурда Караколдо жашайт, үй бүлөлүү, бир кыз, эки уулдун атасы. Силер Адистиги чындап эле актер, Алматыдагы өнөр окуу жайын театр, кино актер бөлүмүн аяктаган, эч кандай оорукчал эмес, бүт баары нормальный, жакшы иштейт. Ысык Көл областынын Ысык Көл драма театры Касымалы Жөнтөшев атындагы театрынын актеру. Урматтуу туугандар, эми калган сөздү өзү сүйлөп койсун. Сүйлөгөндө эмне, баары тамаша. Анан кээ бирөө туура эмес түшүнүп алса, кырдаал момундай болуп турганда, элдин башына иш түшүп турганда, такыр эле баарыбыз түшүнчүп, башты жерге салып отуруп калбайлы деп эле сиздер менен бир аз тамашалуу ой бөлүштүк. Анын баары үчүн туура түшүнгөндөр, кабыл алгандар туура кабыл алып атат, анан туура эмес түшүнгөндөр ар кандай комментарийлер жазып атышат. Эми ага деле терикпейбиз. Бирок бизден дагы ашыкча кетсе, албетте кечирим сурайбыз. Ар ким деңгээлине жараша түшүнөт. Балким, бизден кетсе, кечирим сурайбыз. Бар болуңуздар, кыргыз элибиз. Буюрса, сиздер мененбиз. Буюрса, Жакшы. жылдыздардын шеринелерин Ысык Көлдөн тособуз. Буюрса. Самогондон өкүртөп Жакса, дагы мушташтырабыз. тартабыз ушундай видеолорду. Тартабыз дагы. Ассалому алейкум.